Организмге инфекция түшкөндө, айталы, коронавирус же сасык тумоо инфекциясы, көпчүлүк учурда жеңил түрдө өтүп кетет. Бул учурда алсыздык, баш оору, жыт жана даам сезүү жоголуп, дене табы 38 градуска чейин көтөрүлөт. Биздин иммундук система бир нече күн бою инфекцияны аныктап, аны менен күрөшө баштайт. Адамдын иммундук системасы өтө акылдуу жана эч нерсени унутпайт. Биздин иммунитет миллион жылдар бою калыптанган. Андыктан вирусту аныктоо үчүн болгону убакыт керек. Бул убакыт аралыгында адам суюктукту көп ичип, организмден токсиндерди жана вирустарды чыгарууга аракет кылышы керек. Бирок тажрыйба көрсөткөндөй, Кыргызстанда ооруга кабылгандардын көпчүлүгү медициналык кийлигишүүгө аракет кылышат. Мисалы, инфекциялык жуктуруунун алгачкы белгилери пайда болгондо эле дарыларды тамчылатып сайдыра башташат. Мындай кадам иммундук системаны алсыздатып, адамдын абалын өтө начарлатып жибериши ыктымал. Суюктуктун басымдуу бөлүгүнүн дароо эле тамырларга кетиши дем алуунун оорурлашууна алып келет. Ошондуктан дарыгерлердин дайындоосу жок тамчылатып дары алууга болбойт. Витаминдерди тамчылатуу же болбосо эритүү зыяндуу жана майнапсыз. Эгер тамыр аркылуу организмге көп учурда суюктук жиберсе, ал ички органдарда чогулуп кала берет. Мындай процедура убагында инфекциянын канга түшүү коркунучу туулуп, кесепетинде тканьдардын жана тамырлардын сезгенүүсүнө алып келиши ыктымал. Бул деген тамырлардын жабыркашына алып келип, гематоманын пайда болушуна түрткү болот. Тамчылатып дары алгандардын биринчи кезекте тамыры жабыркап, тактар пайда болот. Натыйжада тамыр иштөө жөндөмүн жоготот. Кесепетинде бул тамырлар иштебей калат жана чынында эле зарыл болгон шартта тамчылатууга мүмкүнчүлүк жок болот. Мындан сырткары, эгер адамда бөйрөк проблемасы пайда болсо, анда тамырларды жасалма бөйрөк аппаратына туташтыруу керек болот. Ушул сыяктуу процедурада жапа чеккен тамырлар тек гана начар ролду ойношот. Капельница алуунун терс таасири бар, мисалы, аллергиялык реакция. Эң олуттуусу бул дем алуу органдарынын шишип кетиши. Тамчылатып дары алгандан кийин биздин организмдеги микроэлементтердин балансы бузулат. Айрым учурларда аба аркылуу эмболия башталганда, бул аба аркылуу тамырга түшүп, натыйжадан кандын айлануусун бузат. Адам интоксикацияны жок кылуу үчүн өзү суюктук иче албаган учурда гана тамчылатып дары алууга уруксаат берилет. Ошондуктан көпчүлүк учурда капельницаны жандандыруу бөлүмүндө жаткан жана шашылыш жардамга муктаж болгондорго гана берилет же болбосо эгер дарыны оозу же булчуң аркылуу алууга мүмкүн эмес болгон шартта. Тамчылатма дары бир гана дарыгер тарабынан текшерүүлөрдөн жана диагноз коюлган соң жиберилет. Тамырга сайылуучу баардык суюктуктар жеткиликтүү тажрыйбасы бар квалификациялуу адистер тарабынан коюлушу керек. Аталган процедура дайыма ооруканаларда же медициналык мекемелерде, башкача айтканда, стерилдүү шартта жүргүзүлүп, дарыгер жана биринчи жардам көргөзүү үчүн керек болгон медициналык каражаттар бар жерде болот. Өзүн өзү дарылоо сиздин саламаттыгыңыз үчүн кооптуу.